Ошон үчүн биздин кылган умрабыздан Алла ыраазы болсо, мага болду. Башка эч кандай алкыштын кереги жок, эч кандай мактоонун кереги жок, эч кандай даңктын кереги жок, эч кандай о дегендин мага кереги жок. Мага жаратканым Алла Таалам мени жоктон бар кылган эле, атанын белинен чыккан бир тамчы суудан ушундай татынакай көз, акыл эс, 160 муун, мүчө, алты санымды аман, сонун кылып жаратты. Мен ошонун ыраазычылыгын эле изденем, ошонун ыраазычылыгын гана каалайм. Башка мага баары бир тарапта, Алла Тааламдын ыраазычылыгы бир тарапта. Күн сайын мага жашоо берип атат, күн сайын жүрөгүмдү соктуруп атат, канымды айландырып атат, мээмди иштеттирип атат, уйкумду берип атат, ырыскымды берип атат, амандыгымды берип атат. Алла Тааламдын неаматтары кандай кылып бизди жаратып койгон. Мына ошого Алланын ыраазычылыгын максат кылуу. Кийин эл мактаса, мактай берсин, анын зыяны тийбейт. Бирок башында эле биздин ниетибиз.